Саламатсызбы, урматтуу партнер, кутмандуу күнүңүз менен. Бүгүн мен сизге Ключевой партнерлор журналын кантип ачса болот экенин үйрөтөм. Сиздер менен мен, Махабат Абдылдаева, Атомин компаниясынын стармастери. Ключевой партнерлор журналын каалаганыңыздай схема кылып чийип алсаңыз болот. Өзүңүзгө ыңгайлаштырып, мен болсо ошо примерный образецин көрсөтүп берейин. Журнал ачыш үчүн сиздер сөзсүз түрдө мына ушундай бир жакшынакай дептер алышыңыз керек. Серьезно бизнеске, серьезно мамиле кылышыңыз керек. Ар кандай бир жаман барактарга жазып койсоңуз, ал бараңыз ар жерде калып калат дагы. Аны мен сиз азыр иштейм десеңиз, ал дептериңиз бараңыз таппай калып, иш жүргүзө албай каласыз. Мына ушундай кылып ачасыз. Эки мындай бөлүп аласыз да, мисалы сол жак менен оң жагыңызды. Муну сөзсүз эле бир бетке батырыш шарт эмес. Сол жагыңыздагы партнерлорду өзүнчө, оң жагыңыздагы партнерлорду өзүнчө деле чийип алсаңыз болот. Көп ушу санына жараша да, мисалы биякта мен 5-тен 5-тен кылып койдум, мен бирок сунуштаганым боюнча 10-дон да канчалык көп болсо ошончолук жакшы болот. Личкада иштейсиздер, биринчи ошолор мисалы А партнер менен, Б партнер менен, В партнер менен сүйлөшүп, биринчи сиз өзүңүз эле бияка чечип жазып койбогуңуз да, ключевой депчи, аны менен сиз сүйлөшүңүз керек. Сөзсүз түрдө сүйлөшүп, келиңиз бизнес чогуу иштейбиз, андай мындай деп договорлошуп аласыздар, ошентип жазасыздар. Андан кийин мына бул жагынан тикесинен сентябрь мастерский периодтор караңыздар. Бир айда 2 мастерский период бар бизде, биринен 15-ине чейин жана 16-сынан 31-ине чейин 2 период бар. Биз ошол ар бир периодто балл тапшырма беришибиз керек. Мисалы сентябрдын 1-15-ине чейин тапшырма. А партнерго сиз 250 балл бердиңиз тапшырма. Ушинтип жазып коесуз. Сиз тапшырманы сентябрдын 1-де бербейсиз. Сиз 30-да мисалы тапшырманы уже 31-де 31 августта берип коюшуңуз керек. А партнер уже 1-ден баштап ишке кириш керек да. 250 000 балл өткөрүш керек. А партнер өзүнүн ключевой партнерлор менен биргеликте ал дагы өзүнө ушундай журнал ачып коюш керек. Аныкы мүмкүн сиздикинен азыраак болот, но келечегинде баары көбөйөт акырындап. Ушундай кыласыздар. А партнер 250 балл 1000 балл өткөрүш керек болсо, ошо сентябрдын 15-инде отчет аласыздар. 16-сынын 15-инде 250 000 балды толтурду деп коелу. Сиз эми андан кийин дагы эмне кыласыз? Ошол балдын канчасы кайсыл веткасынан өткөнүн карайсыздар. Мисалы 150 жана 100 деп коелу. 150-100 болсо бул жакшы эле баланс болот. Сөзсүз түрдө бир жагынан бир жагы ашып кетет болот. Ашып кеткен болот да. Андан кийин Б партнерду карайсыздар. Кээде ар кандай болот. А партнердун астында мисалы Б партнердун астында А партнер болуп калышы мүмкүн дагы. Б партнердун бир жагын А партнер жасап коюшу мүмкүн. Мисалы бул партнер иштеп атат, Б ключевой бул жагында 200 000 баллды ал жасаган жок, анын астындагы партнер жасап коюшу мүмкүн. Анда Б партнерго бул балл эсептелинбейт. Бул гана балл эсептелинет да, 30 гана балл эсептелинет дагы. Б партнер эмне кылыш керек? Бул жакка дагы ключевой партнерлорду көбөйтүш керек. То есть 250 000 балдын 30-ун гана толтурган болот да. 230 балл толтурдум деп айтса дагы, сөрөнө ал 30 гана балл жасаган болот группой менен. Албетте ал ошол санды мыйка көбөйтүш керек. Себеби дегенде мисалы бул жагы менен командасы ошо 250 балл мыйка толтурганда албетте баланс болмок да. Ошондой эле мисалы бул дагы В партнер, мисалы 250 партнер 200 балл берди деп коелу. Бул стеби кандай жабылтат? Стебини эки жагы теңме тең кетти, бул жакшы. Мына ушинтип кете бересиздер. Анан общий эсептеп чыгасыз. Мисалы 1-15-ине чейин канча балл өттү бул жагыңыздан, оң жагыңыздан канча балл өттү, общий эсептеп чыксаңыз эле сиздики балансыңыз кандай болуп атканы билинет да. Баланс билесиздер, биздин бизнесте баланс болбосо болбойт. Балансты бизде баардык нерсени баланс менен акча табышыбыз керек. Андан кийин уже сентябрдын 15-инде сиз жыйынтыктап туруп, андан кийин жыйынтыктап туруп уже сентябрдын 16-сынан баштап жаңы тапшырманы бересиз. А партнерго дагы ошондой. Бул жерде эми баардыгына тең 250 000 балдан бер деген сөз жок. Бул примерно сиздер бул ключевой партнерлордун командасына жараша тапшырма беришиңиз керек. Мисалы бул кишинин партнердун командасы чоң, мунуку кичирээк болсо албетте буга мисалы 100 000 балл берсеңиз болот, буга болсо 500 000 балл берсеңиз болот да. Бул ар бир команданын чоңдугуна жараша болот. Эми биз ушул ключевой партнер менен ушул система менен иштөөдө эмне негизги эрежелери бар, мен примерно айтып коеюн дедим.
Биринчиден ключевой партнер менен сөзсүз түрдө биринчи личкада иштейбиз. Личкада сөзсүз күнүгө байланышып турабыз. 10 партнерңиз болсо күнүгө сүйлөшүп турган эч бир кыйынчылык жок. 10 ар бирине бир 5 мүнөттөн бөлсөңүз дагы 1 саат сүйлөшсөңүз сиздин бул бизнесиңизге эч нерсе болбойт да. Мындай канчалык көбүрөөк контакты болсоңуз ошончолук жакшы болот. Экинчиден личкада иштейсиздер, бирок результаттар, талкуулар боюнча сиздер көбүрөөк жайылышыңыздар керек. Өзүңүздүн рабочий группада клиент, ключевой партнерлор менен биргеликте результат талкуулар ошол группада айтылып туруш керек да. Ошондо бул жакта отурган, жөн эле отурган потребитель деле кызыгып кетип, алдагы бизнеске кошулушу мүмкүн. Группа тынч турбаш керек. Анын үчүн сиздер ушул ключевой партнерлор менен мүмкүн дежурствого да турасыздарбы, ким билет, сүйлөп турушуңуздар керек да. Ошол группада айтып результат, мисалы бүгүн мен жаптым, мен бүгүн толтурдум планды деген сыяктуу сөздөр баардыгы аябай кызыктуу болот. Ошондой эле албетте продукция жөнүндө сабактар сөз өтүлүп туруш керек. Мен бул жерде аны айткан жокмун. Жеке эле бал жаса деп кайлай бербештен, продукция жөнүндө, маркетинг план жөнүндө да сабактар өтүлүп туруш керек. Ошол партнерлоруңуздар менен биргеликте группаңыз күнүгө сабак өтүлүп туруш керек. Андан кийин регулярный контроль керек. Ар бирин контролдоп туруңуздар. Кандай бал өткөзүп атабы, иштеп атабы ал киши, ошолорду контролдөйсүздөр, банковская картасын жазаттыбы. Контроль болбосо болбойт, себеби новичоктор эмне кылышын билбейт эле группада отура бериши мүмкүн да, жөн элечи. Андан кийин ошо ключевой партнерңиз деле ошо өзүңүз кайрылбасаңыз өзү жасабай отура бериши мүмкүн, ишти кантип башташты дагы билбейт. Анан партнерлордун санын сөзсүз көбөйтүшүңүз керек. Ключевойлорду канчалык көп болсо ошончолук сиздин бизнесиңиз масштабируется, масштабы чоңоет да. Андан кийин бешинчи эреже бул биринчи сиздин эмес, анын стебин ойлошуңуз керек. Ключевой партнердун стеби сизге кара, сиздикине караганда маанилүү. Себеби дегенде ал сиздин астыңызда жана сиздин стебиңиз аныкына караганда тезирээк жабылат албетте. Анан кийин сөзсүз түрдө ключевой партнерлор ар дайым ошол 15 күн сайын личный оборот жасап туруш керек. Личный оборот 1-ден 15'ине чейин, 16'ден 31'ине чейин кандайдыр бир товарды алып туруш керек. Себеби бул магазин, магазинге так ай барып туруш керек. Магазинге биз обычно өзүбүздүн көчөдөгү магазинге кандай барабыз? Күндө барабыз го, ошол эле сыяктуу буга дагы барышыңыздар керек. Сөзсүз эле мындай бул жерде маркетинг планда бир жылда бир жолу алуу деген нерсе жок да. Бир жылга чейин өчпөйсүн деген нерсе бар. Бул дагы ошо клиентти тартуунун бир жолу, ошо бир келген клиент кетип калбасын, өчүп калбасын деген мааниде ошо бир жылда өчпөйт деп коюшкан. Бирок бул деген не имеет значения, ой, не имеет такого значения, что надо один раз покупать в год. Нет. 1-ден 15'ине чейин команданы дагы, өзүңүздү дагы личный оборот жасага көндүрүңүздөр. Ошондо сиздин бизнесиңиз 100 гана адам менен, бул жагыңыздан 100, бул жагыңыздан 100 адам менен ощутимый айлык алып келет сизге. Автомастер болууга мүмкүнчүлүк болот. Автомастер деген эмне? Бул мастерди ар дайым жаап турган кишини автомастер деп айтат. Ал эми автомастердин айлыктары 100 миңден 150 миң, 200 миңге чейин болот. Мына ушундай урматтуу партнер, ключевой партнер журналын тез арада ачып, биз менен бирге ийгиликке чыгыңыз.